Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин Бар Береке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Ушул сиздер көрүп турган үй сатууга чыкты. Бул үйдүн так дарегин айтып кетсек, Кирком, Бишкек шаары Киркомдо жайгашкан. Бул жагы болсо Ден Сяопина көчөсү. Ден Сяопина көчөсүнө болжол менен бир 700-800 метр чыгат. Бул жагы болсо Профсоюз көчөсү. Профсоюз көчөсүнө болжол менен бир 500 метрге жетпегендей жол аралык чыгат. А бул жакта болсо 17-автобустун конечный, как раз Профсоюзга чыксаңыздар эле, ошол жакта 17-автобустун конечный. А бул жакта болсо Ден Сяопинада, билесиздер, көптөгөн автобустар жүрөт. Бул жак так Добрдун банясы деп коебуз. Добрдун банясын билгендер өзүңүздөр билесиздер. Ошо Кирком Стром деп болжолду ушул Кирком Стромду ала бересиздер болжолго. Ушул сатыла турган үй сырткы тосмолору ушундай пескоблоктон тосулган, дарбазалар коюлган. Эми ичине көрүп кирип көрсөтүп берели. Участоктун жалпы аянты 4 соток, туугандар. Метрге эсептеп көрсөк, 34кө 11. Мына, туугандар, сатылуучу үй ушул мансард стилинде кирпичтен салынган үй. Эми бисмилла деп үйдүн ичине кирели. Мына бул кире бериш жери болсо, кире бериш жеринен оңго жана түз кирүүчү эки бөлмөсү бар. Сол жактагы бөлмөдөн баштайлы. Сол жактагы бөлмөсү ушул чакан спальный бөлмөсү, уктоочу бөлмө жана негизги зал, негизги чоң бөлмөсү ушул, туугандар, эки бөлмөдөн турат. Свет, ысык суу, муздак суу, канализация баары келген. Анан баягы газ үйдүн ичине кире элек, бирок ана сыртта трубалары бүт тартылып келген. Дагы кошумчалап айтып кетчү нерсе, ушул үйдүн жалпы аянты 48 чарчы метр, 48 чарчы метр. Эми үйдүн арка жак тараптарын да бир сыйра көрсөтүп коеюн, туугандар. Бул жак болсо, чек арасы болсо, ушул көрүп турганыңыздардай могу тосмодон тартылат дагы, тетиги тосмолорго чейин уланат. Бул үйдүн арка жагы ушундай бактары да бар экен. Бактары мөмө байлайт экен, ээсинин айтышы боюнча. Эми үйдүн баасын айтайын. Үйдүн баасы 76 000 АКШ доллары. Жана дагы келишүү жолдору бар. Эгерде сиздерге үй жана ушул жайгашкан жери, участка кызык болсо, биз экранга ээсинин номерин сөзсүз түрдө белгилеп койдук. Келип үйдү өзүңүз жеринен көрүп, эгер үй сизге жаккан болсо, соодалашып, ушул үйдү алып калыңыз. Эгер үйдү алып калган болсоңуз, ак өргөңүз кут болсун. Сиз алган үйдө, ушул үйдө ар дайым жакшылык, той маракелер боло берсин. Биздин каналга сөзсүз түрдө катталып, ой пикирлериңиздерди комментарийге жазып, каттала элек болсоңуз, бизге сөзсүз түрдө катталып коюңуздар.